Саламатсыңарбы, 11-ші класстың оқушылары. Бүгін тарих сабағында сіздер менен мен, тарих сабағының мұғалімі Анар Абданбековна Темиралиева. Бүгінгі темаға кірішердің алдында біз Қырғызстанның совет билігі мезгіліндегі тарихынан бірнеше сұрауларға жауап бере алалы. Бірінші сұрау. Совет билігі орнағаннан кейін Қырғызстанда жүргізілген алғашқы олуттуу экономикалық реформа кандай аталган? Варианттар: А. Жер жана тынчтык декреттери. Б. Жер жана суу реформалары. В. Качкын кыргыздарды кайтаруу. Г. Түркстанда сугат иштерин уюштуруу. Туура жообу албетте Кыргызстандын түндүк жана түштүк аймактарында эки этап менен жүргөн жер жана суу реформалары. Экинчи суроо. СССРдин курамында кыргыздардын улуттук мамлекеттүүлүгү качан башталган? Варианттар: А. 1927 жылы 7-12 мартта өткөн кыргыз АССРине айланткан уюштуруу съездинен баштап. Б. 1924 жылы 14 октябрда РСФСРдин курамында Кара Кыргыз автономиялуу областынын түзүлүшүнөн баштап. В. 1925 жылы майда кыргыз автономиялуу областы болуп түзүлгөндөн кийин. Г варианты 1991 жылы 31 августта Кыргыз Республикасынын жарыяланышы менен. СССРдин курамында кыргыздардын улуттук мамлекеттүүлүгү 1924 жылы 14 октябрда РСФСРдин курамында Кара Кыргыз автономиялуу областынын түзүлүшүнөн башталган. Эмесе бүгүнкү сабагыбыз андан аруланат. Сабагыбыздын темасы Кыргызстан улуу атамекендик согуш жылдарында. Бүгүнкү сабагыбыздын максаты улуу атамекендик согуштун жылдарындагы кыргызстандык жоокерлердин эрдиктерин аныктайбыз. Тынчтык экономикадан согуштук экономикага өтүүнүн жүрүшүн жана натыйжасын анализдейбиз. Ошондой эле бардыгы жеңиш үчүн ураган алдындагы тылдагы эмгекчилердин кайратмандыктарына баа беребиз. Балдар, 1941 жылы 22 июнда фашисттик Германия СССРге кол салганын баарыбыз билебиз. Адольф Гитлердин Барбаросс планы боюнча СССР бир нече жумада эле талкаланмак. Немецтик фашисттик баскынчылардын жырткычтык менен кол салуусу тынч жашап жаткан совет элин, анын ичинде кыргызстандыктардын дагы жашоосун дүрбөлөңгө салган. Кыргызстандын бардык аймактарында, шаарларында, айыл кыштактарында миңдеген чогулуштар, митингдер өтүп, атамекенди коргоо үчүн күчтөрүн, эмгегин, өмүрүн аябай тургандыктарын билдиришкен. Кыргызстандык жоокерлер согуштун биринчи күнүнөн эле баскынчылар менен баатырлар чыгармаша башташкан. Чек арадагы Брест чебин коргоодо жоокерлер бир айдан ашык убакыт чепти душмандарга бербей турганын баарыбыз билебиз. Ал жоокерлердин арасында кыргызстандык Владимир Фурцев дагы болгон. Жердешибиз Пржевальскийдеги Ленин атындагы орто мектептен окуп, тарбия алган. Мурда Фрунзе шаарында иштеген Николай Дмитриев 1941 жылы 10 июлда Белоруссиянын Борисова шаарын коргоодо душмандын эки танкын талкалаган. Ал эрдиги үчүн 1941 жылы 31 августта кыргызстандыктардан биринчи болуп Советтер Союзунун баатыры деген наамга ээ болгон. Жактан окутууга жана аскердик бөлүктөрдү түзүүгө киришкен. СССР Жогорку Советинин президиумунун 1941 жылы 22 июндагы указына ылайык, өлкөдө аскерге милдеттүүлөрдү жалпы мобилизациялоо иши башталган. Бул иштин жүрүшүндө Кыргызстанда 385 аткыштар дивизиясы, кийин 40 жана 153 аткыштар бригадалары, 2 улуттук атчандар дивизиясы түзүлүп, алар республиканын өнөр жай ишканалары жана колхоздор тарабынан жабдылган. Булардын арасынан биринчилерден болуп Кыргызстандын аскер комиссары генерал-майор Иван Васильевич Панфилов командалык кылган 316 аткыштар дивизиясы кирген. Дивизиянын курамы Кыргызстан жана Казакстан өкмөттөрү тарабынан түзүлүп, эки республиканын дыйкандарынан, жумушчуларынан жана кызматкерлеринен турган. Москваны коргоодо 1941 жылы ноябрда бул дивизиянын аскерлери өзүнөн 4 эсе көп душмандын күчтөрү менен кармашкан. Бир ай бою өздөрүнүн чегин бекем кармоо менен дивизиянын бөлүктөрү душмандын 2 танкалык, 29 моторлоштурулган, 11 жана 110 жөө аскерлер дивизиясын талкалап, 9000 немец солдаттары менен офицерлерин, 80 танканы жана башка куралдарды жок кылышкан.
Тапшырманы так аткарышкан үчүн 316 аткыштар дивизиясы 8-чи гвардиялык деген наам алып, Кызыл Жылдыз ордени менен сыйланган. Иван Васильевич Панфилов курман болгондон кийин ага Советтер Союзунун баатыры деген наам берилген жана анын аты өзү командалык кылган дивизияга ыйгарылган. Андан тышкары Советтер Союзунун баатыры деген наам Панфилов дивизиясынын 28 жоокерине ыйгарылган. Алардын ичинде кыргызстандык Дүшөнкул Шопоков, Николай Ананьев, Григорий Шемякин, Григорий Конкин, Иван Москаленко, Григорий Петренко, Иван Добробабиндер болгон. Воронеждин түштүк жагында Дон дарыясынын жээгиндеги согушта 1942 жылы 6 августта Чолпонбай Тилебердиевке душмандын зотун көкүрөгү менен жаап көрсөткөн өлбөс өчпөс эрдиги үчүн 1943 жылы 4 февральда Советтер Союзунун баатыры деген наам берилген. Түндүк Кавказ фронтунда бөлүмдүн командири кыргызстандык Геннадий Выглазов 1942 жылы 16 майда өзүнүн жоокерлери менен душмандын 8 танкасын иштен чыгарып 20 фашистти жок кылган. 1942 жылы Кубат Жуматаев жарадар болгон рота командиринин ордуна туруп, душмандын бекемделген чебин алууда ротаны жетектеген. Ошол эле жылы декабрда Кавказ үчүн болгон кармаштардын биринде бөлүмдүн командири Акун Садырбаев душмандын 16 гранатасын тосуп алып, артка ыргытканга жетишкен. 17-си анын колунда жарылып кетип, курман болгон. Сталинград үчүн согушта артиллерист, наводчик, сержант Дайыр Асанов эрдик менен салгылашкан. 1943 жылы январда Таамай атуу менен адегенде танканы, миномет батареясын жана душмандын ротасын талкалаган. 1943 жылы 26 октябрда ага Советтер Союзунун баатыры деген наам берилген. 1943 жылы сентябрда Днепр дарыясын кечип өтүүдө Анвар Чортековдун взводу айырмаланган. Алар суудан сүзүп өтүп, душмандын 4 чабуулунун мизин кайтарган. 30 гитлерчини жок кылган. Эрдиги үчүн Советтер Союзунун баатыры деген наамды алган. 1942 жылдын аягында Панфилов дивизиясынын жоокерлеринин бир тобу ага сержант Ашырбай Коёнкөзовдун командалыгы астында душмандын тылына атайын тапшырма менен жөнөтүлгөн. Көп узабай Коёнкөзов 2-чи партизандык отрядтын командирлигине дайындалат. Ал жетектеген рота 10 эшелон, 10 паровоз, 20-дан ашык вагондорду талкалаган. Коёнкөзов жана анын жоокерлери Псков шаарынын жанындагы салгылашта эрдик менен курман болушкан. 1944 жылы Эстониянын Нарва шаарына жакын жердеги салгылашта кыргыз учкучу Исмаилбек Таранчиев өзүнүн жалындап күйгөн самолету менен душмандын май куюучу станциясын сүзүп, анын жанындагы 6 танканы, ондогон немец солдаттарын жардырган. Анын эрдиги учурунда унутта калып, баатырлык даража 1991 жылы гана ыйгарылган. Кыргызстандык учкуч аял Евдокия Пасько 780 жолу түнкү бомбалоого учуп, душмандарга бардык болуп 93 тонна бомба таштаган. Берлин үчүн болгон салгылашта батальондун саясий жетекчиси Калыйнур Үсөнбеков көрсөткөн эрдиги үчүн Советтер Союзунун баатыры деген наамга ээ болгон. Ошол эле фашизмдин цитаделин талкалоодо Советтер Союзунун эки жолку баатыры Талгат Бегелдинов өзүнүн өнөктөшү Советтер Союзунун баатыры Владимир Беляндра менен бирдикте өзгөчө эрдикти көрсөтүшкөн. Бул санап өткөн баатырлардын эрдиктерин деңизге тамган тамчы катары гана карасак болот. Көп улуттуу Кызыл армиянын катарында Кыргызстандан барган 365 000 жоокердин көбү дагы ата мекенди коргоонун үлгүлөрүн көрсөтүшкөн. Согуштагы эрдиктери үчүн 150 000 кыргызстандык жоокер орден жана медалдар менен сыйланышкан. Кыргызстандык 76 жоокер Советтер Союзунун баатыры деген наамга татыктуу болгон. Алардын 13-ү кыргыз жигиттери эле. 34 жоокер даңк орденинин 3 даражасын тең алышкан. Кыргызстандык жоокерлердин 160 миңи мекенинин, өз элинин эркиндиги үчүн курман болушкан. Совет өкмөтүнүн фронттун муктаждыктарын канааттандыруу үчүн атайын программа иштеп чыккан. Ага ылайык Урал, Батыш Сибирь, Казакстан, Орто Азия республикалары курал-жарак, техника чыгаруучу, өнөр жай продукцияларын, азык-түлүк алуучу жана
халкты эвакуациялоочу зонага айланмак. Республиканын эл чарбасын согуштук багытка которуудагы маанилүү иш эвакуацияланган өнөр жай ишканаларын жайгаштырып ишке киргизүү болгон. 1941 жылдын июлунан декабрга чейин өлкөнүн чыгыш райондоруна 2593 өнөр жай ишканалары көчүрүлгөн. Алардын 308-и Орто Азия менен Казакстанга бөлүнгөн. Анын ичинен Кыргызстанга 28-и келген. Алардын ичинде Запорожье областынан Берзянск машина куруу заводу, Донецкиден сымап комбинаты, Одессадан булгары, желим заводтору, Харковтан трикотаж жана тигүү фабрикасы, Ростовтон бут кийим фабрикасы, кант, спирт заводтору, Курскиден механикалык завод, Киевтеги бут кийим тигүү фабрикасы көчүрүлгөн. Кыргызстанда фронтко жакын жайгашкан райондордон эвакуацияланган калкты жайгаштыруу боюнча өзгөчө чоң иш-аракеттер жүргүзүлгөн. 1941 жылдын июлунан 1942 жылдын январына чейин эле Кыргызстанга 61,8 миңден ашуун адам келген. 1942 жылдын аягына чейин дагы 138,9 миң киши эвакуацияланган. Алардын көбү Москва, Ленинград областарынан, Украина менен Белоруссиядан, алыскы Литвадан, Карел-Финн Советтик Социалисттик Республикасынан, Курск, Орел, Тула, Ростов, Воронеж, Сталинград областарынан, Крымдан, Ставрополь жана Краснодар крайларынан келишкен. Мындан тышкары Кыргызстанга Польшанын 12,9 миң жараны эмиграцияланган. 1943 жылы Беловодск, Новотроицк, Токмок кант заводтору ишке киришкен. Республикада суткасына 55 миң тонна кант чыгарыла баштаган. Карабалтадагы спирт заводу, Токмоктогу консерва заводу, Фрунзеде жаңы нан заводу жана 2 май заводу, Барашилов ГЭСи, канттагы цемент заводтору эксплуатацияга берилген. 1941-1943 жылдары сымап 10 эсе, сурма 2 эсе көп өндүрүлгөн. 1943-1944 жылдары Хайдаркен сымап комбинаты 4 жолу республикалык өтмө кызыл тууну жеңип алган. 1945 жылы Фрунзе инструменталдык заводу эмгек кызыл туу ордени менен сыйланган. Улуу Атам мекендик согуштун жылдарында Кыргызстанда 36 ири өнөр жай ишканалары ишке киришип, жаңы тармактар пайда болгон. Жумушчулардын саны согуш мезгилинде 36 миңден 46 миңге өскөн. Кыргызстандын эл чарбасында өнөр жайынын үлүшү 1940 жылдагы 50,2%, 1945 жылга 67,5%ге өскөн. Согуш жылдарында согуштук чарбалык жүктөрдү ташууда транспорт маанилүү орунда турган. 1943 жылдан баштап кант, рыбачий темир жолу курула баштайт. Телефон байланышы жакшырган. Кыргызстандын жумушчу табы согуш мезгилинин талаптарын ийгиликтүү аткарышып, жеңишти камсыз кылууда зор салым кошушкан. Республиканын айыл чарбасында иштеген тракторлор, ат күчү фронтко алынган. Эр бүлөлөр фронтко аттангандыктан 1942 жылы республиканын айыл чарбасында эмгектенген эркектер 51%ге азайган. Техниканын жетишсиздигинен көп жумуштар кол менен бүтүрүлгөн. Техникалык өсүмдүктөрдөн жогорку түшүм алууда Сокулук районунун Кызыл Аскер колхозунда Керимбеев Шопокова жетектеген звено 1942 жылы пландагы 210 центнерден ордуна ар гектардан 684 центнер кант кызылчасын өстүрүшкөн. Чүй районунун Кайырма колхозунан Жолдошбаеванын звеносу гектарынан 565 центнер кызылча өндүргөн. Ал эми Жалал-Абад областынын Сузак районундагы Сталин атындагы колхоздун Исмаилова жетектеген звеносу пахтанын ар гектарынан алган түшүмдүүлүгү 35 центнерге жеткен. Республика фронтко эт жөнөтүү боюнча мамлекеттик планды ашыгы менен аткарган. 1943-1945 жылдары эт, сүт, жүн боюнча да мамлекеттик пландарды ашыгы менен аткарылып турган. Ошону менен бирге республикада
бодо мал, кой эчкинин саны көбөйгөн. Фронттун муктаждыгына жөнөтүлбөгөндүктөн жылкы азайып кеткен. Бирок колхозчулар көмөкчү чарбада мал бага албай калышкан. Натыйжада 1945 жылы колхозчулардын өздүк чарбаларынын 46%-инде ой, 69,1%-инде кой эчки, 93%-инде жылкы болгон эмес. Байкаганыңардай балдар, план канчалык ашыгы менен аткарылбасын, Улуу Ата мекендик согуш Кыргызстандын айыл чарбасын баары бир бүлгүнгө учураткан. Ири мүйүздүү малдын саны 1941 жылы 555,4 000 болсо, 1946 жылдын 1 январына 440,3 000 түзүп 18%-ке азайган. Чочколордун саны 87,2 000 19,4 000 азайып 70%-ке. Кой эчкинин саны 2529,1 000 2272,3 000 башкача айтканда 12%-ке. Жылкы 407,7 000 209,2 000 башка же 29%-ке азайган. Кыргызстандын айыл чарбасынын дүн жыйымы 1940-1945 жылдары 76%-ке, анын ичинен мал чарба продукциясы 71%-ке төмөндөгөн. Согуш жылдарында мамлекетке эгин өткөрүү 207,7 000 тоннадан 24,5 000 тоннага, тамеки 3,2 000 тоннадан 1,7 000 тоннага, картошка 11,7 000 тоннадан 3,6 000 тоннага азайган. Графикте силер пайыздык өлчөмдөрүн көрүп турасыңар. Кыргызстандын айыл эмгекчилери фронттогу жоокерлерди азык-түлүк менен, өнөр жайда чекизат менен камсыз кылууда зор кайраттуулукту көрсөтүшкөн. Өздөрү кыйынчылыкта жашаганына карабастан, чогулткан байлыктарын, эмгек акысынын бир бөлүгүн, баалуу буюмдарын, тамак аш продукцияларын фронтко жөнөткөн. Элдин ушул демилгесин колдоо үчүн Фрунзедеги СССР мамлекеттик банкында номер 14 эсеп ачылган. 1941 жылы августта бул эсепке элден 207 000, сентябрда 1,670 000, октябрда 1,579 000 сом түшкөн. Жылдын аягында фондуга 9,090,000 сом акча, 38,9 кг алтын жана күмүш, 16,117,000 сом мамлекеттик займдын облигациясы, 11,862 центнер эгин, 2,479 центнер эт, 1,798 кг май түшкөн. Согуш мезгилинде Кыргызстандын эли азык-түлүк, кийим-кечек жардамдарын эсептегенде 93 танк же 186 согуштук самолет жасаганга жеткидей акча каражатын чогултушкан. Бул каражатка түзүлгөн Советтик Кыргызстан аттуу танк колоннасы 1942 жылдын ноябрынан согушка кирген. Улуу Ата мекендик согуш жылдарында Кыргызстандын эли коргоо фондусуна 189 000 сом акча чогултуп жөнөткөн. 57,3 000 мамлекеттик займдын облигацияларын сатып алышкан. Кыргызстандан фронтко 195 вагон азык-түлүк, 550 000 жылуу кийим, 38 000 ашык жекече посылкалар жөнөтүлгөн. Фрунзе областынын Ворошилов районунун Ленин атындагы колхоздун колхозчулары 1941 жылы октябрда коргоонуу фондусуна өздөрүнүн менчик бодо малынан бирден семиртип берүү демилгеси менен чыгышкан. Ушул эле райондун Кызыл Аскер колхозунун мүчөлөрү колхоздун 50 күлүк атын фронтко берүүнү чечишкен. Тянь-Шань областынын Кочкор районунун колхозчулары 835 жылкы, Атбашы району 400 жылкы, андан тышкары 300 000 сомдук ат жабдыктарын жөнөткөн. 1941 жылы октябрь-ноябрь айларында Фрунзе областынын Сталин атындагы колхоздун мүчөлөрү Күнөстүү Кыргызстан деген истребительдердин эскадрильясын түзүү үчүн каражат чогултуу демилгеси менен чыккан. Бул демилге күчтүү колдоого ээ болгон. 1941 жылы ноябрда Фрунзедеги эт комбинатынын жаштары Кыргызстан комсомолу аттуу танк колоннасын түзүү үчүн каражат чогултууну башташкан. Тянь-Шань областынын Кочкор районундагы Арал колхозунан Жаңыбаев танк куруу үчүн өз ыктыяры менен 65 000 сом кошкон. Бул салымы үчүн ал Кызыл армиянын командачылыгынан биринчилерден болуп алкыш алган. Анын жолун жолдогон Ош областынын Куршап районунда Ленин атындагы айыл чарба артелинин мүчөсү Кулматов
танк курууга 15 миң сом жөнөткөн. Бул кыймыл атамекендик согуштун аягына чейин улантылган. 20 баланын энеси 75 жаштагы Бегалиева 55 миң, 14 баланын энеси Жусубалиева 30 миң, 7 баланын энеси Ибраимова 105 миң сом танк курулушуна жөнөтүшкөн. Кыргызстандын жаштары танк колоннасы үчүн 15 миллион сом чогултушкан. Анын 3 миллион сомун мектеп окуучулары топтогон. Блокадада калган Ленинград шаарына кыргыз эли 1942-1943 жылдары 100 вагондон ашык азык-түлүк жөнөткөн. Республиканын колхоздору менен совхоздору коргоо фондусуна пландан тышкары 4,5 миллион пут эгин, 500 миң пут эт өткөзүшкөн. Кыргызстандын эмгекчилери фашисттик баскынчылардан бошотулган элдерге дагы көмөк көрсөтүшкөн. Алар үчүн республиканын колхоздору менен совхоздору 130 миң баш бодомал, кой жана эчкилерди жөнөтүшкөн. Эми сабагыбыздын аягында өтүлгөн темаларды дагы бир кайталап алалы, ал үчүн даярдалган суроолордун биринчиси. Улуу атамекендик согуштагы жеңиштин негизги факторлорун санап бергиле. Экономиканын согуштук абалга өткөрүүнүн өз учурунда ишке ашырылуусу. Экинчи, тыл жана фронт үчүн согуштук адистерди даярдоо. Крайды аймактык кайра түзүү. Төртүнчү, саясий реформа. Бешинчиси, элдин патриотизми. Кайсылары? 1-2-3. Б вариантында 2-3-4. В вариантында 3-4-5, Г вариантында 1-2-5. Улуу атамекендик согуштагы жеңиштин негизги факторлору болуп, экономиканы согуштук абалга өткөрүүнүн өз учурунда ишке ашырылуусу, тыл жана фронт үчүн согуштук адистерди даярдоо, элдин патриотизми эсептелген. Экинчи суроо: республиканын экономикасын согуштук абалга ылайык куруу эмнени түшүндүрөт? Экономиканы согуш абалына өткөрүүнү согуштук чарбалык планга ылайык ишке ашыруу, тыл жана фронт үчүн согуш адистерин даярдоо, крайды аймактык кайра түзүү, саясий реформа. Республиканын экономикасын согуштук абалга ылайык куруу деп биз экономиканы согуш абалына өткөрүүнү согуштук чарбалык планга ылайык ишке ашыруу эсептелинет экен, балдар. Бүгүнкү сабагыбызды кунт коюп укканыңар үчүн чоң рахмат. Эми жыйынтыктайбыз. Бүгүн биз сабакта кыргызстандык жоокерлер бардык совет эли сыяктуу эле согушта мекенди коргоонун зор үлгүсүн көрсөтө алгандыгын биле алдык. Согуш жылдарындагы экономиканын согуштук абалга тезинен өтүшү жана туура уюштурулушу жеңишке жетишүүдөгү ийгиликтин жолу болгонун анализдедик. Тарыхый фактыларга таянып, кыргызстандыктар тылдагы күжүрмөндүүлүк эмгегине баа бере алдык. Сабагыбыз аягына чыкты. Кошумча материалдарды экрандагы шилтемелерден ала аласыңар. Келерки көрүшкөнчө жакшы калгыла.